Шрек кыргызча. Тогузунчу часть. Аха, кармалдыңбы я? Менин атым Омакот. Омакот дейби? Ала Шрек мага жакпайт атчы. Ой, бул жөн эле мышык, ойлоноюн. Кут, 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 кут. Кыс, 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 кыс. Омакот. Көрсөтөбүз. Мына. Ой, Шрек, давай тур, Шрек, кой, аз кой, тур, тур, азыр ам кой, тур. Тийбей калдымбы я? Жок. Тийдиң, бирок жумуртка. Я. Я. Ушундай болот эгерде жабышсаңар сапожки чен мышык менен. Ома кот деген. Түшүнүңөрбү я? Азыр сапожкаңды көчүңө тыгып салбайын, эй. Койчу, в натуре. Ой, энеңди урайын, Шрек, көрдүңбү, оозунан бир нерсе чыгып кетти я. Бул жөн эле насыбай. Ой, энеңди урайын, еще насыбай атат экен бул. Эмне кылайлы эшек насыбай аткан мышык менен, а? Муну аш базарга алып туруп тапшырып салайлы, Шрек. Самсы жасап салат сразу мындан. Же болбосо беш бармак кылып туруп жейлиби сени, иә, манты оромо кылып, а? Андан көрө эшекти жебейли, братан. Түштүк көзү карандашың. Братан, каяка баратасыз? Мен сиз менен кошо барайын. Биз Ысык көлгө эс алганы баратабыз, Кыргызстанга. Ысык көлгө? Мен тоже хочу силер менен Ысык көлгө барып эс алганы. Мени да кошо алып алгылачы жаныңарга. Ой, жагай, сага болбойт көлгө. Сенин биттериң бар. Сага түшсө болбойт даже көлгө, понятно? Так что нельзя. Уктуңбу? Ну, пожалуйста, братанчик, алып койчу мени да. Ну, Жүр, кеттик, Шрек. пожалуйста, братанчик, алып койчу мени да. Энеңди урайын. Погода +40 Кыргызстанда. Кыргыздардын баары Ысык көлгө бара жатканда. Базарга 3 күн эс алабыз. Пятница, суббота, воскресенье. Ехо! Мен турайын, шакал дос келер. Мен вообще не хотел көлгө эс алганы. Азыр бошонончу көчүңөр дайрый менен турайын. Если чувствую я, дверь стучится. Көлгө жетип эс алганда. Башка түшүп баратат, карма. Вот эти номера должны вот тут стоять. Это моя машина. Это моя машина по закону. Ысык көлгө голубой досуң менен барба. Мен ойлогом, Ысык көлгө чогуу барабыз, жаным. Ысык көлгө сен мененби? Жок, жаным, Ысык көлгө сен менен барбайбыз. Анткени мен досум менен барып келдим уже. Жакшы көргөн досум менен, Аза менен таанышып кой мына. Туура айтамбы, брат? Кандайча жакшы көргөн? Мен голубой эмесмин, доске. А эмнеге шаурма алып бересиң мага дайыма, а? Сизге акчаң жок болсо, алып берем да, бека, карызга. А Ысык көлгө эмнеге экөөбүз эле бардык, я? Көлгө барып кыздар менен таанышабыз деп ойлодум да. Жага жага алабыз деп. А эмнеге сен мени жага жага алдың төшөктө, я? Ой, энең, анткени сен карызды бербей жүрө бересиң, бека. Ошондуктан бир палка сай болдум от души.